Урмандуу кушак кечиңиздер менен урматтуу телегөрүүчүлөр, эс алуу күнүңүздөргө ортоктош болгон 7-чи каналда чай үстүндө сырдашуу берүүсү. Бүгүн бизде өзгөчө сулуу үндөсө үнү айтор бардык жагынан төп келген айым конокто. Ал ким деп турсаңыздар, алдыда тааныштырабыз, андыктан бизден алыстабаңыздар. Sen demdeçi? Yok, özünüz ile demdeğinizçi. Sizdeki damdı çıkart. Mesele çaydı tuğratan doğdu. Piyala Gold. Damı bay, tüsü keremet. Çaydın altın standartı. Emi özü zıltırıp çay içelim. Piyala Gold. Tüsü altın, damı güçtü. Телегөрүүчүлөрүбүз дагы күтүп калды окшойт. Бүгүн кандай айым келди экен деп анда эмесе тааныштыра кетейин. Бүгүн студиябызда ырчы булбул үндүү Үмүтай Абдышова. Кош келипсиз. Саламатсызбы? Кандай келип алдыңыз? Саламатчылык. Жакшы келип алдыңызбы? Жакшы. Эфирге дегенде жана айыл десе атпайт дегендей эле жоопкерчилик менен мамиле кылам. Ошол ар дайымкы эфирде калтырбаганга аракет кылам. Бул эми ырчы үчүн ал өзүнө керектүү нерсе да. Чынында жоопкерчилик менен карап убакытты дагындай туура пайдаланат окшойсуз э. Кечикпей келдиңиз. Бердим чынында. Келиңиз алгач кыргыз эли менен амандашып алыңыз. Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар. Жакшы турасыздарбы? Ушинтип сурайт го кыргызда. Сак саламат туруңуздар, ден соолугуңуздар чың болсун. Силер менен ушул эфир аркылуу көрүшкөнүмө абдан кубанычтамын. Албетте, баягы учур менен ошо эл менен саламдашып, элге болгон жаңылыгыңды айтып турсаң, сенин дагы мындай канат бутагың кеңейип, кандай десем, балким жаңы көрөрмандар, жаңы көрөрмандарды топтоп алышың дагы толук мүмкүн. Андыктан ошол барыңыздар. Мына жакында эле жакшы жаңылык менен баштайлычы эфирибизди. Жакында эле уулуңузга той бердиңиз, а? Ага утурлай эле унааңызга дагы той бердиңиз окшойт. Келиңиз ошол боюнча кененирээк көрүүчүлөрүңүзгө айта кетиңиз. Ооба. Негизи 25 май өзүмдүн туулган күнүм. Куттуктап кетели анда сизди туулган күнүңүз менен. Анан өзүмө белек кылып 26 май күнү уулумду жарык дүйнөгө алып келип алгам. Анан ошо менен эле өзүмө дагы белек кылайынчы деп жаңы унаамды алмаштырып ошонун баарын түлөөсүн дагы өзүм да уулум дагы туулган күнүмдү чогуу белгиледим. Кош майрам кылыпсыз да э? Ооба, кош майрам болду. Болгон жакындарым, досторумдун курчоосунда аябай жакшы эсте каларлык туулган күн болду десем болот. Себеп дегенде келген коноктор айтып жатышчы да эми ар кайсы сферадан келишти. Канча конок келди сыр болбосо? Негизи ал күнү мен баягы чоң сиз айткандай чоң той кылып эле баягы пландагам, бирок тилекке каршы 25 май күнү баягы 20-30-40 жылдык баягы мектепти бүтүрүүчүлөр ошондо болуп баягы ырчы чоорчулардын көбү ошол буйрутма менен кетип калышканына байланыштуу анан жанагындай өздөрүнүн дагы бүтүрүү кечелерин тосуп аткандардан улам киши азайып кетти да аябай эле 30-40 чамасындагы киши болду анан баягы өзгөчөлөнүп баягы ырсыз бийсиз жөн гана күлүп каткырып баягы сүйлөшүп отурдуңуздар баягы ар ким менен кылык жоругумду айтып берүү менен өттү да анан каалоо тилектер келгендердин баары ошо таң калды да бир акын эже келген ал дагы айтып атат мен бүт жаштарды башкача ойлоп жүрүптүрмүн баягы саксаңдап билип анан баягы сүйлөгөн сөздөрү мындай акылсыз дегендейчи анан сен чөйрөңдү көрүп аябай суктандым чындыгында мындай муюп уга турган сөздөрдү айтышты ушунчалык баягы чөйрөң жакшы экен деп аябай баа берди да анан ошондон улам өзүңдүн ким экениңди дагы билип коет экенсиң барган сайын дагы достордун саны дагы азаят экен анан тандоо мындай тандоо менен чыныгы достор калат экен улуу кичүү баягы биздин Самат Көчөбаев деген агабыз айтчу эле жашыбыз кичүү же жашыбыз улуу болсо дагы жаныбыз курдаш депчи ансыңар мындай ушундай жаныбыз кырдаш болгон жакындарым менен тосттум.
Al жакта бир гана баягы өзүңүз айткандай сиз менен тең чамалашкана эмес, улуу дагы жакын адамдарыңыз келген экен да, э? Сиңди дос, эже дос деп коюшуңуз керек. Анан уна алдым деп да айта кеттиңиз. Кандай моделдеги уна алдыңыз деп эле ошол боюнча да айта кетпейсизби? Эмне? Анан айтышында эле жетти. Канчанчы унаңыз? 5-чи. 5-чи, э? Ага. Эми баары тең эме түшү мүмкүн эми эмне айта бербей деп балким эми Kia K5 үлгүсүндөгү уну алдым. Анан буюрса ошол менен көп максаттарга жетем. Бул уна жана телефон менен аспабым эң керектүү менин жашоомдогу буюмдардын катарына сап башында турат да. Бардыгы мага жардамдашат, көмөктөшөт дегендей дайыма жанымда. Анан кечиктирбейт дегендей болгон баягы буюм тайымдардын баары жанында жүрөт. Кайсыл жакка, кайсыл убакта чакырса ошол жерден дайындалып кирип кетип каласың да. Ал менен эле отурлай, комузуңузду ала келипсиз да, бул дагы сиздин эң жакын бир буюмуңуз болуш керек, комузуңуз дагы. Анан дайыма ушундай комузуңуздун коштоосунда ырдап каласыз чыгармаларыңызды. Келиңиз, кыргыз эл үстүндөгү күтүп атат болуш керек сизди бир ырдаталы. Кайсыл чыгарманы аткарып бересиз? Мен дайыма эфир сыртында айта берем да, кайсыр жагат сизге депчи. Анан сиз аткарган ырлардын баары эле десе, жок эме, мен аткарбасам деле угуп жүргөн ырларыңар бар го, ошол ырын айтсаңар деп. Ошондо тарынгым келет да эстедиги. Ошо Роза Аманованын. Келиңиз анда. Тарынгым келет деген чыгармасы. Thank you.
Береке, береке. Тарын бастан сагынып эле жүрөр эле. Анан мына чыгармачылыгыңыздан кеп салалы. Азыркы учурда чыгармачылыгыңызда кандай жаңылыктар болуп жатат? Жаныңыз тынбай эле жүрөт окшойт а. Кече эле Чолпон Атадан келдиңиз. Бир дагы бир жакта болуп каласыз бир күнү айтор чыгармачылыгыңыз жөнүндө. Эми ушул мен Бишкек шаардык мэриясынын элеспаптар акесинин солисти болгондуктан Бишкек шаарында болгон, Бишкектен сыртта дагы болгон мамлекеттик иш-чаралардын көбүнө катышып келем. Анан кече эле ошол акыркы жаңылыктар ошол конституциялык сотко 30 жыл толуптур. Ошонун урматына 15'ten ашык өлкөнүн ошол тармактагы өкүлдөрү келди. Ошолорго арналган чоң программадагы 3 саатка созулган оркестрдин коштосунда чыгармаларды аткарып, аябай баягы суктануу менен карап отурушту. Ошончо баягы эл аспаптар оркестри болгондуктан кыргыздын болгон улуттук аспаптары, ошол эле улуттук кийимдер, кызылгалдактай жайнаган кызда үкүчөн төбөтөйчөн кыздар коштоп отурса, маэстробуз ошолордун баардыгын программасын түзүп, күү жаңырды, кыргыздын эле эмес дүйнөлүк классиканын алдыңкы чыгармалары дагы ошо биздин оркестрибиздин коштосунда жаңырды. Ар бир ошол канча номер 30 номер болсо, ошол 30 номердин ар бирине кол чаап, ушунчалык суктануу менен карап отурушту. Албетте биз аябай сыймыктанабыз анан. Эми андан сырткары жакында эле десем калып айтам, 1-2 ай мурун ошол биздин мыкты оюнчуларыбыздын бири Мухтар Атаналиевдин Ак Кайың деген чыгармасын жаздырганбыз. Алырды мен убагында уккан эмес экенмин. Анан бир жерден эле бир эжеден угуп калып аябай жакты да. Демек ал эже ушундай жеткирер да аса керек да. Анан дароо эле изилдеп кимдики деп анан агайга айтып уруксат сурап анан жаздырдым. Алар чыккандан кийин баардыгы аябай жакшы сөздөрүн, пикирлерин айтышты. Себеп дегенде баягы эл жакшы болгон ырды баягы жаңылап ырдасаң, жаңылап дегенден деле алысмын, кайрадан жан берип ырдасаң баягы элге таанышы болот экен, тааныш обон болот экен. Анан бул деген аябай сонур болчу да, аябай хит болгон да десе, мен аябай таң калдым. Алар кетип атканда мен каякта жүргөм депчи. Ошол анан кече эле, кече эмес мурда күнү ошол Эдил Маматов деген жакшы аранжировщик, жаш оюнчу жигит бар. Ошол 2-3 жерде сунуштады. Экөөзүнүн обону экен, бири болсо ошо Сыймык Бейшекеев агабыздын бир сонун унутта калып бара жаткан чыгармалардын бири да. Жакшы өзүнө. Ошол аябай сага жарашчудай болуп турат деди да. Демек баягы профессионал музыканттар мынтип көздөп анан ишеничин артып атканда, демек бул жакшы чыгарма жаралат болуш керек деп мен эми ошол чыгармаларды окууга барышым керек. Ошол 2-3 тең аткарган андай да болуп кетиши мүмкүн. Анткени үчөө үч башка жанрда мына ушундай сунуштап сонун чыгармаларды жаратат экенсиз, буюрса анан ошого клип тартайын деген дагы ойлоруңуз барбы ошол чыгармаларга? Эми ал ой ар бир эле ырчыда болот да, болгону ошол моюн жар бербейт, анан өзүңдүн эркиңди топтоп тартам деп өзүңө жана сиз айткандай убакытты туура бөлүштүрүп, жоопкерчиликти мойнуңа алып, бул менин чыгармачылыгым, бул мен аткарышым керек деп өзүңө мындай тапшырма койгондо гана ошолор ишке ашат да. Анан албетте улам бир ырга клип тартырайын дегечек деле ырлар көбөйөт, көбөйөт. Ушунчалык көп ырым бар экен да коржунумдачы, бирок баягы элдер саналуу гана репертуарымды билиши мүмкүн. Анткени ошолорго клип жаралбай калат дагы, телевидениядан кетпейт. Ошондуктан үн алгыдан үнүмдү угуп кай бирөө тааныш мүмкүн, кай бирөө тааныбашы мүмкүн, ошентип эле ырлар калып кетет экен да. Ошо сиз айтканды кылыш керек ошол тапшырманы. Мына көп убакыттан бери эле эл оозунда алынып келесиз, өзүңүздүн сонун чыгармаларыңыз менен сизди таанышат, анан көрөрмандарыңыз дагы суктанып угушат чынында. Анан негизи эле ушул жалпы көрөрмандарга мындай жеке концерт болобу же ушундай бир планыңыз да барбы?
Жеке концертти былтыр ушул убакта бергем филармонияда. Анан анда дагы өзүмө ошо сөз бергем да, жыл сайын коюшум керек депчи. Бул Ысык Көл облусуна айланып келгем, ошол эле оркестрдин колдоосу менен Нарын жергесине барып келгем. Анан ошо түштүк жака да гастроль кылсам аябай сонун болмок. Негизи быйыл пландарыңыз да барбы ошондой? Анткени ар бир жыл сайын отчет кылып берип турган. Отчет эми бирок деген ошол эл концертке өзү каалап барбайт экен да, сөзсүз түрдө ошо чакыруу берип, анан же болбосо баргыла деп атайын билет сатып ошентишиң керек экен да. А мен концерт койгум келсе коюп коюшпат эле, болгону ошол эл чогулабы келеби деген маселе болот экен да. Анан баягы жакшылыктан үмүт кылып эле быйыл коеюн деген дагы тилектерим бар. Опера балет театрына бергим келген өткөндө, анан бирок оркестр филармонияга эле бергенден өтөрү жок деп айтканынан ошо ойлоп жатам, балким күз мезгилинде башкача форматта, жыл сайын башкача форматта бергим келет да. Себеп дегенде былтыр жалаң фольклорный форматта болгон, эстрадный ырдан эки гана ыр ырдалган, экөө гана ырдалган, калганы болгону инструменттердин коштоосу менен, оркестрдин коштоосу менен болгон. Быйыл болсо ошо эгер берип калсам жалаң эстрадалык багытта эстрадный состав ансамбль менен эстрадный ырларды алып чыгайын. Демек жалпы теле көрүүчүлөрүбүзгө дагы эскертип кетели, Үмүтай Абдышева күзүндө өзгөчө форматта концерт берип калышы мүмкүн. Буюрса ошол учурда дагы сизди биздин студиябызга да чакыралы. Анан анда эмесе жүрөктө сүйүү боздойт деген клибиңизге берели дагы маегибизди, андан соң уланталы. Маселе чайды туура тандоодо. Пиала Gold. Даамы бай, түсү керемет. Чайдын алтын стандарты. Эми өзүбүз отуруп чай ичели. Пиала Gold. Түсү алтын, даамы күчтүү. Манайыңыз кандай, жакшыбы? Жакшы. Келиңиз, мен сизге мындай суроо бергим келип жатат да. Азыр социалдык тармактарда сиз мисалы TikTok, Facebook жана башка социалдык тармактар күндөнгөнгө чыгып атпайбы? Анан мен байкашымча көп колдонбойсуз экенсиз. TikTokто азыр акча тапкандарды да көрүп калып атпайсыз, мындай андай ойлор жокпу сизде? Билбейм эми. Мен мисалы ырдасам баардыгы мынтип айтышат да, сен жыргап эле жүрөсүң, сен ырдап кой эле акча таба бересиң, оңой акча табасың депчи. Бирок сахна артындагы түйшүктү биле беришпегендер дагы бар да. Ошондой эле мисалы TikTokто үйдөн чыкпай бекинип отуруп алышып эле ар кайсы эркекке көрүнүп, ар кайсы эркек кыргыз эле эмес, башка улуттардын эркектери менен коюп алып, анан жарышып атылып, албетте сулуу кызга упай беришет, акча беришет дегендей, мен буга аябай эле каршымын да. Макул, эгерде ошол комузду алып алып, эми мен өзүмдүн учурумду айтып атам да, кээ бирөө мындай көрүп калып атам да, эми үстүңдү чеч, анан тигинтип ары карап болдой бол, анан тияң көрсөт, тияң көрсөт деген сыяктуу андай жол менен мен акча тапкым келбейт да. Бул бир. Анан инстаграмга эле болгону альбом катары, эстелик катары, хронология болсун, ушул күнү ушундай нерсеге, иш чарага баргам деген сыяктуу эле отчет катары колдоном да, анда деле мен акча таппайм. Катталуучуларым деле аз дегендей. Аны үчүн мал менен машина берип, белек берип, гиф ойнотуп ошентип туруш керек окшойт. Анан анын деле сырларын ким биле бербейт экен. TikTokтон баягы көбүнчө би багытында э. Анан мен кышалаңдап чыгып алсам дагы эл кандай ойлойт, эми эл эмне десе ошо десин, мен кыймылымды көрсөтсөм ал деле бир талант да, ошентсем болмок, бирок эми билбейм. Билбейм эмне болуп. Жакшы. Дегеним азыр социалдык тармактар аркылуу өзүнүн аудиториясын таанытып, эл дагы ошол социалдык тармактар аркылуу таанып атышпайбы? Эми кандай деңгээлде таанытат ошол да. TikTok'тун деле жакшы жактары бар, ал жерде пайдалуу кеңештерди берсең, эгер же болбосо кандай десем, бир пайдалуу мисалы тамак аш блогерлер ушундай үйрөтүп, обучение катары эмесе пайдаланса жакшы да. Анан билбейм, мисалы мен кирип көргөм ал жерге, анда санда бир ырдаган видеолор жүктөп коем, бирок
ал жерде көбүнесе неграмотный адамдар отурат экен да, ошону байкадым да, баягы жазган комментарийинде деле, чыгарган мамилелеринде, видеолорунда деле эч кандай таалим-тарбиялык нерселер жок экен. Ошондуктан мен көп кире бербейм да, бирок аудитория чогултканга албетте аябай чоң площадка экенин билдим. Демек, учурда Instagram'da гана активдүү экенсиздер. Ооба. Келиңиз анда жана ак кайың чыгармасын айтып калбадыңызбы? Ошону ырдап бербейсизби? Биздин телекөрүүчүлөрүбүзгө. Аны ырдап берейинби. Колуңуз менен кандай болот? Сагарнап жазган ырымдырдап мен берермин. Жол боюндагы, жол боюндагы ыргалып өскөн эй аккайым. Сагындат мени, сагындат сени, сагындат менин эй жаш чагым. Сиз дурдаганда эле ушинтип карап калабыз да баарыбыз тең суктанып чейинимизге. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Мына убакыт бат эле өтүп кетти. Негизи баягы чай үстүндө сырдашуу берүүбүздө өзү айтып тургандай ысык-ысык чайдан ичип сырдашат эмесписиңби? Анан ошондо дагы жаныңдагы адам кандай болсо убакыттын өтүшү дагы чынында билинбей калат экен. Ооба. Анан жана бир сөз окугам да ушул чай тууралуу. Бая жолукканда чайдын даамдуулугунда эмес, бул каршындагы маңдайыңдагы адамдын таттуулугунда депчи, чайдын шаанисы чыгат дегендей. Телекөрүүчүлөрүбүз үчүн дагы, биз үчүн дагы мындай келип, убакыт бөлүп бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Мындан ары да сизге чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Анан албетте биздин демөөрчүбүз пиала чайы. Нукура азыктардан жасалган өзгөчө даамга ээ. Балким сиз деле ушул чайды колдонот турсуз үйдө. Анан сизден ушул белегибиз болсун. Чоң рахмат. Пиала чайы жана кружка. Үйгө барып чайдан демдеп ушундай чай үстүндө сырдашуу берүүсүн эстеп чайдан ичип туруңуз. Чайды ичкен сайын сиздерди эстеп турайын. Келиңиз анда биздин коштошуп коюңуз биздин телекөрүүчүлөрүбүз менен. Урматтуу көрөрмандар, сиздер менен болгон жарым саат көз ирмемдик убакыт деле өтүп кеткени аябай өкүнүчтүү, бирок ошондой болсо дагы сезим айткандай социалдык тармактардан көрүп турсаңыздар болот, жаңы таанагандар болсо мындан кийин дагы таанышып тереңирээк карап турсаңыздар болот. Анан албетте ар бириңиздердин үйүңүздөрдө ыр-күлкү шаң болсун жана дасторконуңуздарда ар дайым ысык чай менен бирге ысык сөздөрүн арнап турган жакшынакай жылуу мамилелүү адамдар болсун демекчимин. Урматтуу телекөрүүчүлөр, чай үстүндө сырдашуу берүүбүз дагы соңуна келди. Биз сиздер менен коштошпойбуз, кийинки эфирден көрүшкөнчө аман болуңуздар. Ал эми биздин бүгүнкү коногубуз ырчы айым Үмүтай Абдышева болду. Саламатта калыңыздар.